Болуп атат деген мындай. ОшМУнун индустриалык педагогикалык колледжинде «Жаңылануу арулук заманы» аттуу көркөм сүрөт сынагынын жыйынтыгы чыгарылды. Конкурс бир ай мурда жарыяланып, бүгүнкү көргөзмөгө 80ге жакын чыгарма коюлган. Жаштар ар түрдүү жанрдагы эмгектерин тартуулашты. Айрыкча живопись жана графикалык сүрөттөргө өзгөчө басым жасалган. Ар бир чыгарма студенттердин дүйнө таанымын жана ички жан дүйнөсүн чагылдырат. Жеңүүчүлөр аныкталып, студенттерге ыраазычылык баракчалары тапшырылды. Жаз 2025 алкагында өткөрүлгөн бул иш чара жыл сайын салттуу түрдө уюштурулат. Алдыда көргөзмөдөгү мыкты эмгектерди Тургунбай Садыков атындагы сүрөтчүлөр музейине көрсөтүү пландалууда. Жаз дегенде быйылкы жылдын өзгөчөлүгү бул жаңылануу, аруулук заманы деп атабыз. Себеби заманыбыз өзгөрүп атат, баардыгы байкап атабыз. Анан ушунун баардыгы мынакей биздин бүгүнкү студенттер менен өткөргөн көргөзмөбүздө мына баардык калыстар тобу дагы, көрүүчүлөр дагы келип карап көрүштү. Чын эле жаңылануу, жаздын жыты келип турган же болбосо замандын өзгөрүп аткандыгын баардыгын чагылдырган мына студенттерибиздин иштерин көрүп, баардыгы мындай кубанып, сүйүнүп отурушат да.